Бул турмушта кызыктуу окуялар боло берет экен. Мектепти бүтүргөн соң эл катары мен да жогорку билим алуу үчүн Бишкекти көздөй жөнөдүм. Ал жакта ишенгеним тайжезден бар. Ал жаңы эле министрдин креслосун ээлеген. Мени жөн эле окууга өткөзүп койгону менен студент болуш мага буйрубаптыр. Махабат отуна азгырылып, эмнелерге гана аралашпадым. Эмне болгон күндө да атамдын ордун жоктотпой, үй бүлөмдү багуу милдети мойнумда. Баарынан кызыгы, эки татынакай шаардык кыздардын талашына калганым таң калтырат. А менин табитимде өзүмө окшогон жөнөкөй айылдык кыз эле. Бирок менимче ал кызды да таптым окшойт. Бул жашоодо баардыгы ойлогондой болбойт тура. Маңдайга жазган тагдырга баш ийебиз да.